саламатсыңарбы балдар баарыңарга ұтман күн адаттагыдай эле бүгін физика бойынша 10 боюнча онунчу класстар үчүн даярдалған кезектеги телесабагыбызды баштайбыз баарыбыздын маанайларыбыз жақшы болсо анда дептер қалем алып экранға жақынырақ отурушуңарды сұранамын. адаттагыдай эле бүгін мен сілерге жаңы темады өтіп бермекчимин жана ошону менен буга чейинки теманы бир сіра эске салып алалы дагы андан кейін силер менен жаңы темаға кирели келгиле анда эмесе баарыбыз даяр болсок бірінші алгач буга чейинки өтүлгөн теманы кайталайлы өткөнкү сабагыбызда балдар барымызға белгилүү болгондой эле термо элементтер кеңірі кеңири түшүнүк Термоэлементтер, термо элементтер термо батареялар азыркы учурдагы энергиясын электр энергиясына айландырып жатқан эбегейсиз зор көптөгөн энергияны ә, пайда кылып жана ал энергияны азыркы учурдагы заманбап технологиялардың бардығында пайдаланууга иштетилип жатқандығы турасында толук түшүнүк алдык ошону менен бірдікте балдар зебектин ә, эффектиси анын кубулушу менен дагы таанышканбыз зебектин эффектиси жана кубулушунда биз өзүбүздө мынакей ушул жердеги физикалык маанисин окуп үйрөнүү мен анын аныктамасын дагы мен силерге түшүндүрүп бергенмин жана ошондой эле балдар фелте эффектисинин колдонулушу ал биз жашап жаткан турмушубуздун қай жеринде кезиктиреэрдигибиз турасында жана қай жерде колдонуп келе жатабыз мынакей ушул турасында биз эмне кылганбыз балдар кененирээк сөз кылганбыз жана ошону менен бирдикте мен силерге үйүңөргө тапшырма катары термоэлементтер термо, термо батареялардын азыркы учурдагы өндүрүштө кандай максатта өндүрүлүп жаткандыгы туурасында деги эле термоэлементтер жана термо батареяларды кайсы ә, мамлекет қандай деңгейде өндүрөт жана қайсы мемлекет ең мықты құралдарды ушул құралдарды сыртқа экспорттойт мынакей ұшыл жөнінде интернет бұлақтарынан кошумча физика 10 класс китебибизден маалымат алып коюуңарды мен өтінгенмін мен ишенем сілерге бұл нәрселердің бардығын туура жана так атқардыңар деп азаматсыңар анда келгілі келгиле силер менен бірдікте, бүгін біз жаңа жаңы албетте бүгүнкү біздің темабыз бұл біз биз жатқан жаткан жашообуз менен тыгыз байланышта болмокчу Бүгінгі сабағымыздың темасы балдар жарым өткөргүчтү күн батареялары болмокчу бүгүнкү сабағымыздың жүрүшүндө балдар жарым өткөргүчтү күн батареяларынын физикалык маанисин билүү менен күнүмдүк жашоодо биз муну кай жерде колдонуп жаткандыгыбыз туурасында кеңири түшүнүк алмакчыбыз анда эмесе балдар бүгүнкү сабагыма дагы кунт коюу менен көңүл отыруға дағы дағы бир жолу чақыра чакыра кетмекчимин ке фото жарым өткөргіштердің электр өткөрімділігі жарық менен жарықтандыруудан да өзгөрет. жарым өткөргішті жарықтандырғанда чынжырдағы топ күчү өсет. себеби жарықтың тайсырастында жарым өткөргіштің өткөрімділігі жогорулайт демек қаршылығы азаят Бұл анықтаманы балдар біз буга чейинки сабактарыбызда бір бир топ жерде кездештирдик кайсы учурда ток қайсы жогорулатсак қай қаршылық учурда каршылык турасында. туурасында қайсы кайсы топ ток күчүн төмөндөтсөк анда каршылыктын жогорулашы туурасында анткени жарықтың таасири астында көптөгөн эркин электрондор көңдөйчөлөрдө де пайда болот Бұл кубулуш балдар фотоэффекті эффекти деп аталат муну баарыбыз тең эле билебиз мынакей экранда көрүп Бұл біздің анимация ұшыл фотоэффекті кубулушуна месал болып бере алады. деги эле деп балдар баарыбызга белгілі олғында эле жарықтың таасири астында заттың бетіне түшкөндөн ал заттың бетінен еркен электрондарды бошотып чығу кубулушу бұл фотоэффекті кубулушу деп аталат деп біз 9 классы ұста танышқамыз. албетте бүгүнкү сабагымда мен бул нерсеге кыскача эле токтолмокчумун себеби биз бул фотоэффекти куулушу туурасында дагы он биринчи классыбызда кененирээк токтолобуз фото эффекти кугулушуна негизделип иштеген түзүлүш фото резистор же фото каршылык деп аталат фото резистордун кичинелиги жана өтө сезгичтиги узакка иштеши чыдамдуулугу чакандыгы жана башкалары Алардың илим менен техника жарықтың өтө начар ағымдарын каттоого өлчөөгө мүмкіншілік береді. Фоторезисторлар менен бұйымдардың сапатын формасын түсін, өлчөмін жана башкалары дагы Егер эгерде электр чынжырында сұртқы электрод қатарында, сейлен, же жездин кычкылынын абдан жука пластинкасына күндің жарығын түшірсіп, анда ал чынжырда электр тогу пайда болот биринчи жолу балдар жарым өткөргүчтүү күн батареялары бир жылы америка кошмо штатынын улуттук аэрокосмостук агенттигинин окумуштуулары биринчи күн батареясын түзүшкөн мынакей Ең алғашқы күн батареяларын түзүү идеясы бұл америка кошмо штатынын аэрокосмостук агенттигине таандык экен ошол жердин окумуштууларына ал 1953 жылы биринчи жолу байкап көрүшкөн экен бул жарым өткөргүчтүү күн батареяларды эмесе бул сүрөткө көңүл бөлөлү сүрөттө жарык жарык булагынын жарым өткөргүчкө жарыктын агымы түшүрүлөт анда галванометрдин чынжырда ток пайда болгондугун көрсөтөт бул учурда электр кыймылдаткыч күчүнүн булагы жарык болуп эсептелинет башкача айтканда жарым өткөргүчтөн жасалган пластинка жарык энергиясын электр энергиясына айландыруучу электр тогунун генератору болуп калды чынжырдагы бул ток фото ток же фототок деп аталат ал эми жарым өткөргүч күн батареялар болуп эсептелинет жарыктын күчүнө жараша жарым өткөргүчтү фотоэлемент бир кыйла чоң электр кыймылдаткыч күчүн пайда кылышы мүмкүн мисалы 1 метр квадрат аянтта 1 метр квадрат аянтка түшкөн жарык нуру 3 үч киловатт саат электр энергиясын өндүрүп берет экен бизге метр квадрат аянтта Демек, балдар, демек, бір жүз ұшырқы вольт электр тоғы 10 саатта өндірілсе, 10 саатта өндірілсе, ал келеді, ал ошол жерде қайра сарып тоғы бізге беретікен 1 кВт саат электр энергиясын. Егер де, мисалға тұрам болшы олса, құшыл жердегі жер жүзін, жер жүзін, 100 ә, ваттық құшыл қандайдыр бір жарықтандырығыны біз егер пайда алсақ, анда ал үчүн керектеліне текен бізге керектелинет еткен 510 ә, бүтін миллион километр квадрат аянт жер керектелинет экен мынакей ошончо өш жерге эгерде ушундай күн батареяларын біз орното тұрған болчу болсок андай саатына жүз ватттык электр энергиясын өндүрүп алган болот экенбиз жарым өткөргүчтүү куралдар азыркы мезгилде радиотехникада автоматикада телемеханикада жердин жасалма жандоочуларда планеталар аралық корабльдерде өзгөчө күн батареялары электр тогунун булагы катарында колдонулат дүйнөнүн көп өлкөлөрүндө үйлөрдүн чатырларына күн батареялары орнотулуп жылытуу системалары үчүн күндүн башкача айтканда жарык энергиясын пайдалануунун долбоорлору иштелип жатат күн батареяларында анын негизги бөлүгү болуп PN жарым өткөргүчтөр эсептелинет академик йофинин жарым өткөргүчтүү өткөргүчтөрдү изилдөөдөгү эмгектери дүйнөлүк таанылууга ээ болду анын жардамы менен көптөгөн маанилүү техникалык проблемалар чечилмекчи ал жарым өткөргүчтүү куралдардын жардамы менен келечекте өтө маанилүү фундаменталдуу маселелер маселен жылуулук жана жарык энергиясын түзден түз электр энергиясына айланышы ошондой эле электр энергиясынын механикалык энергияга жана тескеринче айлануусу эч кандай машинасыз эле ишке ашаары эң бир өздөштүрүлгөн радио кабылдагычтар сигнализация үчүн абдан татаал аппаратуралар автоматика телебашқару, жана башкалар үчүн эң компакттуу өтө арзан болоорун алдын ала көрүп ртураарлык ә, деп жазады мынакей балдар демек ушул жазуулардын ушул жердеги аныктамалардын ушул жердеги эң алгачкы түшүндүрмөлөрдүн баардыгы азыркы биз жашап жаткан коомдо чындап эле чындыкка айлангандыгын көрүп жатабыз десек болот балдар жарым өткөргүчтүү күн батареялардын колдонулушу мынакей биз экранда көрүп турган бир нече жерлерде биз колдонуп келебиз атап алсак деги эле электр энергиясын өндіру бойынша биздин деги эле дүйнө жүзүндө албетте америка қошмо штаты өтө эбегейсиз көп санда электр энергиясын өндіру, жана ал өндірілген электр энергиясын қоңшы мамлекеттерине экспорттоо албетте өзүлөрүнөн өндіріліп жатқандайын бұл бул электр энергиясын бірінші кезекте эмне кылышкан өзінің мамлекетине өзүнүн калкына жеткизээрлик деңгээлде экендигин аныкташкан андан ашса анан мамлекеттерге экспорттоо иштерин бирок америка кошмо штаты албетте атом электростанциялардын жардамы менен электр энергиясын өндүрүүдө чындап биринчи орунду бербей келген бир канча жыл бирок азыркы акыркы учурда бул орунда биринчи орунда ушул жарым өткөргүчтү күн батареялардын жардамы менен электр энергиясын өндүрүү жана сырт жака экспорттоо боюнча кытай мамлекети биринчиликти бербей келет албетте кытай мамлекети өндүрүш боюнча эң алдыңкы орунда тургандыгын жакшылап билебиз баарыбыз тең эле алардын ичинде өзгөчөлөнүп ушул күн батареяларын колдонуу жана аларды өндүрүү боюнча дагы биринчи орунда экендигин акыркы кез тастыктайт кытай мамлекети эки жактан бул жагынан утушка ээ болуп жаткан учуру биринчи кезекте ал өзүлөрүнүн өндүрүп жаткан ушул товарынын башка мамлекетке экспорттоо боюнча утууда экинчи кезекте ал ошол өндүрүлгөн ушул фотоэлементтер же болбошо күн батареялары канча киловатт саат электр энергиясын өндүрүүгө өндүрүүгө ылайыкташтырылып жасалса мына ошончо киловатт саат электр энергиясын өндүргөн статистикалык маалымат ошол мамлекеттин өзүндө кала берип жаткандыгы менен болуп жатат экинчи тушу демек ошонун негизинде кытай мамлекети электр энергиясын өндүрүү боюнча азыркы учурда алдыңкы орунда келе жатат десек болот алар эч кандай суудан жол болбосо ошо атом электро станцияларнын жардамы менен же жылуулук электр борборлорунун жардамы менен эмес жөн гана кадимки тийип турган күндүн энергиясын электр энергиясына айландыруу боюнча биринчи орунга чыгышты баарыбызга белгилүү болгондой эле электр энергиясын айландырууда жана электр энергиясын өндүрүүдө ар бир мамлекет ар бир калк өзүнүн ресурсуна жараша эмне кылышат өндүрүшөт мисалы биз кыргызстанда суу ресурсу абдан кенен экендиги белгилүү демек біз үші гидроэлектростанциялардың жардамы менен электр энергиясын анда өтө чоң энергияны біз тапмақ жана ал өндүргөн электр энергиясын биринчи кезекте өзүбүз жашап жаткан калкты камсыздоо менен сырт жақадағы дагы экспорттоо алдың алдыңкы орунга чыкмакпыз албетте электр энергиясын өндүрүүдө мамлекет өзүнүн жеке экономикалық шартына өзүлөрүнүн жеке деги эле техникаларына жараша өндіріп, пайдаланып келе жатышат десек болот азыркы мезгилде компьютердік техниканын жетишкендиктери мунун далилдеп турат Бұл жөнүндө кейін дагы балдар биз квант физикасынын фотоэффекти ғолушын өткөн кезде дагы кеңирирээк Мұна кей, жарым өткөргүчтүү күн бойынша балдар альберт эйнштейн 1905 жылы тогуз жылы мынакей биз экранда көрүп турган фотоэффектти үшін ал не қылған екен, байқаған екен. анда бұл жерден ошол жерден Альберт ә, ә, штейн өзүн ә, ушундай ә, ушул ә, жарым өткөргүчтү күн батареяларындагы дегиле фото үшін кубулушун байкоодо ә, төмөндөгүдөй формула менен бизге түшүндүрүп берген ал HV V, барабар а кошулган м V квадрат бөлүнгөн эки деген формула менен аныктап берген бизге Бұл жерден HV бұл бул жерден аш балдар бұл план турактуулугу ал эми в ошо түшкөн жарык турнун жыштыгы болуп эсептелинет баарыбыз эле а чыгаруу жумушу ошол заттын бетинен кандайдыр эркин электрондордун бошотуп бошонуп чыгуусу ал эми ошол бошонуп чыккандан ал электрон қандай энергияға ээ болот албетте балдар кинетикалық энергияға ээ болот анда бұл жерде кинетикалык энергияның формуласы MV квадрат бөлүнгөн эки дегенде келіп жасқан мынакей бұл балдар ошо фотоэффект угулушундагы эң негизги делинген формула эсептелинет альберте эйштейн тарабынан аныкталган 1905 миң тогуз жылы фотоэффект угулушу боюнча негизги түшүнүк катары кабыл алышкан бул боюнча өзүнүн илимий ишин жүргүзгөн альберте Альберт 1879- 1879 жана 1955 жылдар аралыгында жашап өткөн улуу окумуштуу болгон балдар эмесе келгиле балдар биз онунчу классыбызда абдан көптөгөн маселелерди силер менен бирдикте иштедик эмесе бүгүнкү сабагыбыздын жүрүшүндө дагы мен силерге буга чейинки өтүлгөн формулаларды пайдалануу менен дагы силерге ә, ә, маселе чыгарып берейин э келгиле адаттагыдай эле маселе чыгараар алдында эмне кылышыбыз керек баарыбыз тең кунт коюу менен окуп маселенин берилишин түшүнүшүбүз керек андан соң анан берилишин жазууга өтмөкчүбүз анда маселеде мындай дейт тетикти никелдөө тыгыздыгы 0,4 а диаметр квадрат болгон токтун учурунда жүргүзүлгөн дейт токту 8,9 саат убакыт жиберүүдө тетикте канчалык калыңдыктагы никел капталган дейт тетикте демек канча калыңдыкта берилди ошол жердеги никелдин ә, тыгыздыгы 0,4 а бөлүнгөн диаметр квадрат аны біз эмнеге айландырабыз балдар метр квадратка айландырабыз э анда ноль бүтүн ондон төрт көбөйтүлгөн ондун плюс даражасындагы а бөлүнгөн метр квадрат болып калат ал ал жердегі токко убакыт ушу токко жиберген токтун уақытысы сегиз саат биз аны секундага айландырганыбызда секундда айланс 3 бүтүн ондон эки көбөйтүлгөн ондун төртүнчү даражасында секунда болду Е, андан кейін никелдің тыгыздыгын жазабыз балар, никелдің тығыздығы 8 бүтін онын тогуз көбөйтүлгөн онын минус 6 даражасындағы килограмм ә, кулон кулон ал эми ошол ә, жалпы ошол қаршылығы бұл эмне 0 бүтін онын ондон үч онын минус 6 даражасындағы килограмм кулон дейт балар. Емесе келгиле табышыбыз керек бұл жерден эмнени Қалыңдықты табышыбыз керек дей биз экранда шығып турган формуланы билебиз балдар Бұл ошол жердегі Фарадейдің законундагы формула м барабар р көбөйтүлгөн ай көбөйтүлгөн т экендигин мындан эгерде эгерде ошол жердеги эле дагы бир жагын карасак м барабар ro көбөйтүлгөн с көбөйтүлгөн аш болот тағы. ал жерден токтун ошол никелдин тыгыздыгы ж барабар с бөлүнгөн ай ал жерден кайра айды таба турган болсок кандай балдар Бар бар. Тегі ауасын, ай барабар тиги формуладан таап атабыз мынакей ж көбөйтүлгөн с болду дагы анан ушул жерден анан барабардайбыз демек балдар барабардаганыбызда бар р р көбөйтүлгөн ж көбөйтүлгөн с көбөйтүлгөн т болады болот бар кайсыга p көбөйтүлгөн с көбөйтүлгөн ашка эми ушул жерден негизги формуланы чыгарабыз мынакей тиги жерден п ны табабыз п барабар п барабар р көбөйтүлгөн ж көбөйтүлгөн т бөлүнөт Ә, муну билебиз баарыбыз тең эле мынакей тиги жерден формуладан барабардап да, биз чыгарып алдык эми ушул жерге біз чыгарган формулаға балдар эмне кылабыз ә, жогоруда көрсөтүлгөн сан маанилерди қойып чыгарып ә, 0 ноль бүтүн ондон үч көбөйтүлгөн минус даражасында килограмм бөлүнгөн кулонды көбөйтөбүз ноль бүтүн ондон төрт көбөйтүлгөн ондун плюс 2 даражасындагы а а бөліңген, метр квадратка Бұл өкені көйтіз. шыққан санды 8,19 көйтілген оны минус 6-шы килограмм бөлінген құлонғы бүлі Анда бөлсек 0 бүтін минден 43 көйтілген оныңдың минус 4-шы метр келіп жады. Анда біз, анда бұл жерден аны біз тегеректеп мегерді миллиметр ғайландыра тұрған бұл жол қанда 0 бүтін 143 мм болды демек балдар жообу жообун көрөбүз тетикти никелдөө тыгыздыгы эгерде 0,4 а бөлүнгөн диаметр квадрат болгон токтун учурунда жүргүзүлгөн дейт токту 8,9 саат убакыт жиберүүдө Теттікті, теттікті 0,143 мм қалыңдықтағы никел қапталған болады калыңдыктагы Азам капталган балдар мен ойлоймун түшүндүк деп экранда көріп тұрған маселелердин баардыгын тең жазып алабыз дептерлерибизге себеп дегенде бұл мәселелер біз үшін абдан маанилүү болмокчу келгиле анда бүгінгі бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы бүгүнкү сабагыбызда балдар біз жарым өткөргүштү күн материалдары турасында толық түшүнүк алдык жана ошону менен бирдикте фотоэффекти кубулушуна да анча мынча токтолдук анын келип чыгуу себептери жарым өткөргүчтү күн батареялардын ошо тарыхын билдик кай жерде биринчи жолу күн батереяларын колдонуп көргөндүгү туурасында түшүндүк жана аларды азыркы учурда кандай кылып кандай максатта колдонуп жатабыз мына ушулар жөнүндө кеңирирээк сөз кылдык ошону менен бирдикте балдар жарым өткөргүчтүү күн батареялардын колдонулушун дагы түшүндүк албетте жарым өткөргүчтүү күн батареяларын колдонуу азыркы учурда биздин күндүн дегиэле замандын талабы экендигин жакшылап окуп үйрөндүк жана ошону менен бирдикте ошол жерде ушу өзгөчө ушу кытай мамлекет өндүрүлүп жаткан күн батареялары деги эле дүйнө жүзүндө баардык жерлерде колдонулуп жана пайдаланып жаткандыгы туурасында кеңири сөз кылдык бүгүнкү сабагыбыздын жүрүшүндө жана ошону менен бирдикте силер менен анан маселе дагы чыгарганга жетиштик азаматсыңар балдар мен ойлоймун бүгүнкү өтүлгөн сабакты да кунт кою менен жакшылап өздөштүрүп алдык деген ойдомун анда эмесе силерге деп даярдалган бүгүнкү сабагым аягына келип жетти кийинки сабагыбыздан көрүшкөнчө саламатта калгыла